Проценттин үстүнө карантинде дагы процент. 105 000 алгам. Эмнеге алдыңыздар? Оокатка. Эмне оокат? Un алайын деп, май алайын деп, чай алайын деп беш кавын алдым. 11 адам турабыз үйдүн ичинде. 11 адам 2,5га ун ичет. Ас оокат ичкен чалым 83тө, мен 73төмүн. Анан кийин балдар оокат ичпегенде мен эмнемди сап берем? Анан кийин пенсияны, үйдө жети бала бар, келиндин балдары, чалым бар, иә. Канча жашта балдар? Мектепте бешөө, экөөбү жумуш иштеп жүрүп СПТУ. Ай, мени мына Америкадан баламды окутуп атыптырмынбы, Канададан окутуп атыптырмынбы, какылайын, айтпай турган сөздү айттырбагыла. Ушинтип какшап отуруп, ушул заманды алып келдиңер. Нормальный закон болсо, ушул заман жакшынакай болот болчу. Канакей, эгемен болгондо кылганыңар, көчөгө катын кемпирди кыйкыртып койгонуңар, иә. Кыйкыртпайм, чечип берип койгула эмне.